Кумшекер жетиштүү өлчөмдө чыгарылууда. Ал үчүн эки ири завод иштөөдө. Учурда кампада 60 тонна шекер бар. Бул элди бир жылга жакын камсыздоого жетет. Дагы кайсы азыктар өлкөдө жетиштүү? Кенен кийинки материалда. Кошой жана Кайыңды кант заводтору Кыргызстанды кумшекер менен камсыздайт. Кошой ишканасы былтыркы жылы дыйкандардан жыйнаган кант кызылчасынан 32 миң тонна шекер өндүргөн. Анын 18 миң тоннасын фермерлерге төлөп берген. Калганы кампада. Кошой өндүрүшүндө 20 миң тонна кумшекер бар. Ал эми Кайыңды кант заводунда аталган азык эки эсе көп. Айыл чарба министрлигинин билдиришинче бул продукт өлкөнү толугу менен камсыздай алат. Ага болгон тартыштык жер албайт. 60 миң тонна толугу менен камсыз кыла алат. Ошол күздү дагы кош алып кетсек болот. Күзүндө болсо мынакей быйыл дагы ажыда айтса где-то 700 миң тонна кызылчаны тапшырабыз деген азыр контракт булар договор түшүп ошолдун үстүндө иштеп атышат. Ошондо где-то 80 миң тоннанын тегерегинде дагы биз кумшекер өндүрүшүнөн алсак болот. Ушул тапта кумшекердин өздүк наркы 35 сом. Анын баасы дүйнөлүк рыноктун талабына жараша өзгөрүп турат. Бирок шекердин наркы килограммына 40 сомдон ашпайт. Ал үчүн эки ишканада өндүрүш ыргагы кызуу. Калбай калат деп кооптонууга негиз жок. Калктын керектөөсүн камсыз кылууга, заводдордун кубаттуулугу жетет. Вы знаете, мы вот приняли для себя решение, что больше 40 сом. Өлкөдө кумшекер жетиштүү. Октябрь айында бул азык менен камсыз кылуу үчүн жаңы өндүрүш ишке кирет. Учурда заводдон сатылып жаткан кумшекердин 1 килограммга болгон баасы 39 сомду түзөт. Анын наркы дүйнөлүк рынокко көз каранды. Бирок ага карабастан баа 40 сомдон жогорулабайт. Айтсак, өлкө кумшекерден тышкары сүт азыктары, картошка жана мөмө жемиштери менен өзүн толук камсыздай алат. Мэри Азимжанова, Турар Анарбеков, ЛТР, Чүй облусу.